Кыргызстан, Баткендин бир жеринде. Эмне кылып атат алдыга нейтраль? Эй, кой тур! Вот эшек, байкемди беш бармак кылып жүрөт, э? Кет, кет, кач, кач, кеткин бу. Азыр башыңды көчүрүп кетем сага, сволочь. Кеткин, кач, кач. Эй, байкем, сен беш бармак эмес. Туму, кет. Мени көрөмдүн баласы. Бери кел. Эй. Билесиңби, мынау эмне, а? Я, бул мынтык. Ат салам азыр. Тух, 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 понимаешь? Эмне күлүп атасың, а? Кеттик давай. Бол. А? А? Анда чабышабыз. Мен каратисткамын. Давай. Фу, фу, фу. А, чё? Бул Баткендики насыбай. Бул дадан бөлөк тиландан. Дадан бөлөк тиландан. Понимаешь? Ну, касака. Насыбай жардам береби жылан тиштегенде? О, дадан бөлөк бул тилан тиштегенин. Понимаешь? Жок. А, сен менин байкемди жебей жардам бере аткан турбайсыңбы? Ооба. Мени түшүнүп атасыңбы, я? Ага. Атың ким анда, а? Мен тилим насыбайдан чечип иштеп калды, понимаешь? Ошол тилада мен. А, түшүндүм, сен казаксыңбы, я? А? Мен казакча бир аз түшүнөмүн, тоже. Жок, мен кыргызмын. Просто мен тилим уктап калды, понимаешь, иштебей калды насыбай үчүн. Блин, кечир, мен сени түшүнбөй атам, если честно. Главное, бапек эмессиңби, остальное не важно, хорошо? Мен байкем кандай болуп калды? Макул, пофиг. Муну сатып керек, понимаешь? Капельница болуп калат. Өйдө калма, хорошо? Бияка, бияка, бияка. Көтүп басак, бул, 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 бул. Сурулуп сөз чыкпайт мындай. Кыргыздар эң мощный, э? Мен мурун Яндекс Таксиде иштегем. Давай, мен рулга отурам. Бол. Яндекс Таксиде иштеген дейсиңби? Атың ким сен, я, а? Меники, менин атым Бека Яндекс, түшүндүңбү? Бека Яндекс дейсиңби? Суранам, суранам, сусатындай да куба. Үйлөнөрдүн астында кыздын чачын текшер. Жаным, сен бир нерсени айтпай жатасың, отвечаю, я чувствую. Ошондуктан үйлөнбөйм сага, пока не скажешь. Аяшка, мен билем бул апенде экенин, бирок буга чындыктын баарын айтсаң, сени жакшы көрөт, эчтекеге карабай. Ну ладно, я покажу вам. Ой, энеңди кара, досум, бул эркек турбайбы же шайтанбы? Болбо, тура, кысырыкты алып келе кал, зажигалка менен көгүз. Мен чувствовал, брат, мен насыбайым азайып баратканын эмнегедир бул алыптыр да. Мен алган эмесмин сенин насыбайыңды, көкме. Жесең жей бер, энеңди урайын. Мырзагүл, доске, бар, текшерчи бул шымынын ичин. Эгерде ичинде эки жумуртка менен сосиска болуп калса, дароо айтып бол мага, башыңды жулам мен бунун. Ой, жок, менде эч кандай сосиска менен жумуртка, просто биздин үй бүлөбүздө ушундай салт бар. Салт палтыңарды билбейм, короче, бирок үйлөнбөйм сага. Сен папаң мени да лысый кылып салбайбы анан. Ой, менин атам тийбейт сени. И вообще то өзүң башың кара болчу, почти эле лысыйсың, баарын эле алып сал да уже. Жок, доске, не пойдет, мен үйлөнбөйм буга. Биздин балдарыбызды анан инопланетян дешет. Үйлөнө бер, дос, эчтеке болбойт. Таможнядан өтүп баратканда насыбайды калтырбай карманыңда. Саламатсыңарбы, жигиттер! Мен таможнянын инспектору болом, биз менен 5 мүнөткө барып коюңуздар. Барбай койсом эмне болот? Анда бүктөп туруп алып кетели силерди, я. Ай, энең, сволочь! Ай, энеңди, эмне эле уруп атасың мени? Ай, доске, булар ким? Сен случайно Бишкектен ипотека үй алган эмес белең, я? Ай, энең, болду, эй, башың жулам, ай! Болду, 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 болду. Эми айткылачы, силер Бишкектен келиптирсиңер, жигиттер. Баткен областынан, туурабы, ия? Эгер Таластан келсем, өпкөмдү сатмакмын да сага. А эмне кылдык биз? Эмне эле уруп атасыңар бизди? Мага айтышты, силер насвай алып келиптирсиңер Бишкекке. Кана, я? Демек, унчукпайбыз да. Ладно, анда мен обысты баштай берейин, э, анан ыйлабагыла. Анан кое бересиңерби? Каалаган жерге бара бергиле, американский ковбойлорго окшоп. Бирок биринчи шымыңарды чечип койгула. Ой, энеңди кана. Көчүгүм, көчүгүм менин ооруп жатат, анткени таможня чокулайт, насвайды таппай койду, ура! Саламатсыздарбы, достор, кандайсыңар? Чоң сураныч, билесиңер, лайк менен комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Менин эң любимый подписчиктер менен комментарий жазгандарга чоң ысык салам. Жана менин үнүмдү мурунтан бери тааныйсыңар, албетте. Мен ким экенимди жана менин келбетим кандай экенимди көргүңөр келип жатса, чоң сураныч, комментарий жазып коюңуздар. Анда эмесе, баарыңыздарга дагы бир жолу көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.